Саламатсыздарбы, Павлония дараны кызыгуучулар! Мен Мырзаке айылындамын. Бүгүн выходной. Мына, былтыр текстирез болгондон кийин 6-7 айда ушунчалык жоонайып өстү. Мен стройматериал кылам дебедимби? Стройматериал үчүн текстирезден кийин ушунчалык өсөт. Өскөндөн кийин, көрдүңүздөрбү, монтип бутактар чыгат. Бутактарын алып турбасак, ушу бутак жоонайып кетсе, жакшы стройматериал болбой калат. Ошон үчүн мындай кичинекейинде алып салыш керек. Мен моундай устройство алып алдым, кайрмакка крючок байлап алгам. Көрдүңүздөрбү, чоңойто койбой алып туруш керек. Муну 2 жумада бир алсаңыздар болот. Өтө чоңоюп кетсе, алсаңыз, тигинин кожасына, дарактын кожасына зыян болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн кичинекейинде алып коесуздар. А тиги баш жагына мындан узунураак устройством бар. Мына, караңыздар, бул андан да узун. Ушу менен до конца алам. Тигип койсоңуз эле, текстире кылсаңыз, өзү түп түз өсө бербейт. Анча мынча кичине иш кылып, монтип бутактарын алып турсаңыздар, жакшынакай стройматериал аласыздар.